Assalamu alaikum, hurmatlu Tez Xabar YouTube kanalının körüşüleri. Bugünkü çıkarılışta Bişkek şaharından jem satıla turgan dükkönü körsötmökçüyüz. Andıktan daregin ayta kete turgan bolsok, bul köçö Beyşen Aliyeva köçösü. 100 metre öydö de Ош pazarı var. Bul jak jagında Молодая гвардия деген көчө өтөт, КТРК бар. Ошонун Рыскулова бери келгениңиздерде, мынал Бейшен Алиева көчөнүн кесилишинде мындай Бишкек самсасы деген жарнамадан ушул көчөдөн оң жака киресиздер. Бул көчөнүн аты деле переулок Бейшен Алиева деп аталат. Уш менен түз жүрүп барсаңыздар, көчөгө чыгат. Ал көчөнүн аты Абдумомунова деген көчө. Биз жогоруда көрсөткөн Рыскулова көчөсү, ошо менен бери келгениңиздерде мындай асфальт болгон көчөдөн чыгасыздар, ушул Абдумомунова көчөсү. Ушул көчөдөн келип туруп эле солго кайрылганыңыздарда мына биринчи, экинчи дарбазада ушул жем сатыла турган. Кош келипсиздер. Андыктан жем сата турган дүкөнүбүздө бизде жумуртка багытындагы тоокторго жем, эт багытындагы тоокторго жем, Т1, Т2, Ж1, Ж3, Ж4 Ondan kiyin ündükö berile turgan jemler var. Anda eko jem degen var. Eko jem bu mol şaharык çetinde baягы домашний тоокторду кармагандар көп. Ошолорго арзаныраак эко жем бар. Ал составында ошол комбикорм витаминдер бардык бар. Андан кийин бөдөнөлөрдүн дагы эт багыты, жумуртка багытындагыларга жемдер бар. Бройлердин жемдери бар. Бизде жемдин баалары бардыгы завод басында ошого 24 saat boyu ошол экрандагы номерлерге чалып, байланышып келсеңиздер болот. Бул жерде киши болот. Сөзсүз. Кечирек жумуштан кайтып калсаңыздар, чалып коюп туруп келсеңиздер болот. Андан эми бул жемдин пайдасы кандай? Бул жемди бергенде баягы мисалы кебиркилер болот. Несушка тоокторду алат. Несушка мисалы жөзөлөрдү алгандан кийин ошолорго жөн эле бир жүгөрүнү, жөн эле бир будай арпанын эле жемин берип туруп чоңойтот. Заводто айткандай 4 ай же 4,5 айда жумуртка кириш керек болсо, ал кирбей калат да. Ошого ушул специально ошол өзүнүн ингредиенттери менен жасалган жемдер бар. Эмне үчүн Оазис Агро деп атабыз? Ошол биз көп жылдардан бери иштешебиз бул завод менен. Эч кандай жалдыктар жок. Жемдери постоянный, жаңы, баягындай просроченный жемдер болбойт. Ошого ойлонбой нетпей алсаңыздар болот. Мен өзүм дагы себеби бул ушулардын ушулардан жем алып баштагам. Себеби мен өзүмдө бөдөнө багам. Мурдакы видеолордон көрсөңүздөр болот. Бөдөнө багам, ошол бөдөнөгө ушул жемдерден берем. Ушул заводтун бир кылды ушул завод менен жемдерин беребиз. Жумуртка бериши жакшы, этти алышы жакшы. Анан албетте эми канаттуу баккандан кийин ошончо расход кылгандан кийин андан бир пайда күтөбүз. Ошондуктан ошол пайдага жеткирчү бир жакшы себеп десек болот да. Ошол анан дагы мисалы Кыргызстан боюнча көл, бул жагы Нарын, Талас, Жалал Абад бардык жагына ушул жерден таксилер кетет, грузовой таксилер дагы заказ берсе 500 кг 1 тонна алып салып жиберебиз. Бирок ушул баасы заводдун баасы боюнча болот. Эми албетте мисалы азыркы төмөнкү ушул экрандагы номерлерде WhatsApp'тар бар. Ошол WhatsApp'тарга байланышсаңыздар, бизде баягы жемдин прайс лист бар. Канча сомдон ошо завод эме берген прайс бар. Ошол прайс боюнча жемдерди эме кылабыз, сатабыз. Андыктан шашылыңыздар, келиңиздер, кош келиңиздер биздин жем магазинге. Алыңыздар буюрса, Алла Таала баарыңыздарды тынч койсун, канаттууларыңыздар оорубасын, жакшы ой максаттарыңыздарга жетериңиздер. Ассаламу алейкум. Мына туугандар, ушул жем саткан үй ушул Абдумомунова 374. Бул жерде ушул төмөндө жазылып турган жемдердин аттары, ушул жемдер бар. Баарыңыздарды күтөбүз. Баарыңыздар келиңиздер, кош келиңиздер.